Bündün özöktü okuya kabarların bayındayız. Efirde bündü cintip toçu malumatları toplumu salmatsızlar ben. Algaç kabarlardın kıskaça türmögü. Oşlogu Kırgız-Özbek Üniversitesi'nde dağı bir dekan jana orunbasarı karmaldı. Atalgan okujayda oşunu menen üçüncü ret karmoğulur orun aldı. Кутер самокаттар боюнча инструкциялар жана жоболор жыл аягына чейин кабыл алынат. Жол эрежелери болсо керек, жолдо ошондой жүрө турган жерлери болсо керек. А бизде жок эле жерде балдарга алып берип коюп отушат. Бул кырсыктан келишип кеткенде. Жапаров Өзбекстандык машыктыруучуну кабыл алып, автоуна тартуулады. Эми ушул жана башка маалыматтардан алдыда кененирээк кабардар кылабыз. Ош шаарындагы Батыралы Сыдыков атындагы Кыргыз-Өзбек эл аралык университетинин финансы-экономикалык факультетинин деканы мамлекеттик экзамендерди тапшырууда студенттердин системалуу түрдө опузалап акча талап кылууга шек саналууда. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитеттен кабарлашты. Жүргүзүлгөн тергөө ыкчам иш-чаралардын жүрүшүндө декандын коррупциялык схемага тиешеси бар экендиги аныкталып, кылмыш жаза процессуалдык кодексинин 96-97 беренелеринин тартибинде 48 саатка УКМКнын убактылуу кармоочу жайына камакка алынды. Буга чейин кылмыш жаза кодексинин 343 беренесинин 1 бөлүгү опузалап пара талап кылуу менен Кыргыз-Өзбек эл аралык университетинин гуманитардык педагогикалык факультетинин деканы жана декандын орун басары кармалган. УКМК өлкөнүн жогорку окуу жайларында коррупциялык көрүнүштөр болбошу керектигин эскертип, жарандарды окуу жайлардагы коррупциялык фактылар жөнүндө билдирүүгө чакырат. Чет өлкөлүктөргө карата жасалган кылмыштарды өзүнчө квалификациялоо сунушталды. Кылмыш жаза кодексине тиешелүү өзгөртүүлөр дайындалып, коомдук талкууга чыгарылды. Максаты чет өлкөлүк жарандардын коопсуздугун камсыз кылуу жана аларга каршы кылмыштардын жасалышын алдын алуу. Милдети чет өлкөлүк жарандардын ден соолугуна жана мүлкүнө зыян келтирилгендиги үчүн жоопкерчиликти күчөтүү. Мындай демилгени көтөрүүгө Бишкекте 18 майга караган түндөгү окуялар себеп болгон. Анда чет элдиктерге каршы нааразычылык өтүп, ал олуттуу жаңжалга айланды. Натыйжада 29 чет элдик медициналык жардам сурап кайрылган. Бул түзөтүүлөр жагымдуу жана коопсуз инвестициялык чөйрөнү камсыз кылууга, анын ичинде өлкөнүн аймагында окуган жана билим берүү секторуна финансылык каражаттарды салган студенттер үчүн оң таасирин тийгизет деп жазылган мыйзамдын негиздемесинде. Скутер самокаттар боюнча инструкциялары жана жоболор жыл аягына чейин кабыл алынат. Бул тууралуу жол кыймылынын коопсуздугун камсыз кылуучу башкы башкармалыктын жетекчиси Жеңишбек Жоробеков билдирди. Өлкө аймагында скутер жана самокаттардын саны кескин көбөйгөн. Бул жол кырсыктарына себепчи болуп, адам өлүмү менен коштолгон фактылар дагы бар. Буга байланыштуу скутерлерге карата мыйзам долбоор иштелүүдө. Мопедтерди колдонууга шаардыктар каршы чыгып, өлкө азырынча ага даяр эместигин айтышууда. Мындан бир күн мурун Бишкекте бетон аралаштыргыч унаа менен скутер катышкан жол кырсыгы катталган. Анда скутердин 17 жаштагы айдоочусу тез жардам келгенге чейин каза болгон. Учурда милиция кызматкерлери тарабынан алгачкы иликтөө иш-чаралары жүргүзүлүп жатат. Бул мопедтер катышкан биринчи кырсык эмес. Өлкө аймагында скутерлер көбөйүп, транспорт каражат катары колдонула баштагандан бери жол кырсыктарынын саны да көбөйгөн. Анда адам өлүмү менен коштолгон фактылар да бар. Мындан улам скутер жана самокаттарга карата мыйзам долбоор иштелип чыгып, ушул жылдын аягына чейин кабыл алынары айтылды. Мопедтер транспорт каражат катары колдонуунун атайын эрежеси бар. Маселен, дүкөндөрдө скутерди сатып алган жарандарга баш кийими кошо берилип, анын ылдамдыгы айтылып анан сатылат. Мындан сырткары кандай жолдорду айдаса болору да түшүндүрүлөт. Муну 16 жаштан жогорку жарандар айдайт. Ылдамдыгы саатына 50 км жүрөт. Биз сатып жатканда кардарларга айтабыз, баш кийим сөзсүз кийишиңиз керек. Жол эрежелерин бузбаңыз дейбиз. Сатканда ишеним талону менен кошо беребиз. Деген менен калада атайын мопедтер үчүн жол чийиндери каралган эмес. Кайгыл кызмат тарабынан скутер самокат айдаган жарандарга түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, айдоо эрежелери түшүндүрүлүп турат. Ош шаардык кайгыл кызматы унаа жолунда айдаган скутерчилерге жана самокатчыларга бузуулар кодексинин 190 беренесине ылайык протоколдор түзүлүп, тиешелүү чаралар көрүлүп жатканын билдирди. Бизде бул рейд учурунда эмес, күнүмдүк жумушта катталат. Күнүмдүк жумушта ушул электроскутер мингендердин өзүңүздөр көрдүңүз, самокаттар пайда болгон. Ошол самокаттардагы көптөгөн жарандар пайдаланууда.
Бирок ала самокаттар негизи тротуар менен жүрүүгө абзел да. А скутерлер чоң жолго чыгып атпайбы. Ошон негизинде буларга деле ушул кадимки айтуучуга карата эле чаралар көрүлөт. Жергиликтүү жашоочулар буга кабатыр болуп эс алуу багында жөө басып жүрүүдөн да кооптонуп жатышканын билдирсе, айрымдары мыйзам долбоорун гана кабыл алып тартып кесе алыш керек дейт. Мында кырсыкка себеп болот балдар, анткени биздин жолдор ага жооп бербейт да. Биз Европаны туурап, мындай чоң мамлекеттерди туурап атабыз. Ал жактарга ошондой жол эрежелери болсо керек, жолдо ошондой жүрө турган жерлери болсо керек. А бизде жок эле жерди балдарга алып берип коюп атышат. Бул кокустук алып келиши мүмкүн да. Мен жоюш керек эмес, просто правила менен адаш керек да ушу. Жол чекесинде. Мен да ондой случай болгон жок. Белгилей кетсек, 12 сентябрдан тарта рейд жүрүп, мотоцикл, скутер айдагандарга катуу чаралар көрүлөт. Буга соңку учурларда мотоцикл, скутерлердин катышуусунда адам өлүмү менен коштолгон жол кырсыктары катталып жатканы себеп болгон. Ошондой эле тийиштүү документи жок айдагандарга айып пул салуу менен мотоциклдер айып короого токтотулат. Толубай Бурканбеков, Адилбек Абдакимов, ОШТВ. Кыргызстандын Бириккен Улуттар Уюмундагы туруктуу өкүлү Аида Касымалиева башкы ассамблеянын 79-чу сессиясынын төрагасынын орун басары болуп дайындалды. Бул тууралуу тышкы иштер министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык 10-чу сентябрда Бириккен Улуттар Уюмунун штаб-квартирасында уюмдун башкы ассамблеясынын 79-чу сессиясынын биринчи жыйыны өткөн. Жыйында Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын 79-чу сессиясынын төрагасы болуп шайланган камерундук Флемон Янг алып барды. Ал эми Кыргызстандын Бириккен Улуттар Уюмундагы туруктуу өкүлү Аида Касымалиева төраганын орун басары катары ишине киришти, деп жазылат маалыматта. Президент Садыр Жапаров Париждеги Олимпиадада боксчу Сейитбек Мунарбек уулуна секундант болгон өзбекстандык машыктыруучу Акмал Хасановту кабыл алып, автоуна белек кылды. Мамлекет башчынын маалымат кызматынан билдиргенине караганда, президент ага ыраазычылыгын билдирген. Ошондой эле Хасановдун секундант болгону Кыргызстан менен Өзбекстан элдеринин достугун жана биримдигин даңазалаганын белгилеген. Дүйнө жүзү Борбор Азия элдеринин ынтымагына, достугуна, бири-бирине жан тартып турарына күбө болду. Спортту тынчтыктын элчиси деп аташат. Силер ушундай кадамыңар менен өз ара ынтымакты бекемдөөгө салым кошуп келесиңер. Мындан ары дагы ынтымагыңар бекем болсун, деди Жапаров. Президент Париждеги Олимпиадада өзбек спортчуларынын жакшы көрсөткүчтөрүн да айтып өттү. Жапаров Олимпиаданын күмүш медалынын ээси Мунарбек Сейитбек уулу өзгөчө колдоого муктаж болуп турганда, Хасанов жакшы иш жасаганын баса белгиледи. Ата-бабаларыбыз илгери баатырларына ат тартуулашкан, азыр автоуналарды берүү салтка айланган, бирок салттын мааниси ошол бойдон калууда. Бул кызматыңыз үчүн урмат сый жана ыраазычылык билдирүү, деген президент. Хасанов жылуу сөздөрү үчүн мамлекет башчыга ыраазычылык билдирип, Мунарбек Сейитбек уулу менен спорттук даярдануларда көп жолу жолукканын жана анын секунданты болууга ойлонбостон макул болгонун айткан. Билим берүү мекемелериндеги окуу графиги боюнча документ демилгеленгенде министрлик терс корутунду берген. Бул тууралуу Билим берүү жана илим министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, министрлик балдардын саат 7:30 окушуна каршы болгон. Токтом долбоорун бизге макулдашууга жибергенде терс корутунду бергенбиз. Шаардык кеңештин сунушуна макул болгон эмеспиз, бирок анда биздин пикир эске алынган жок. Азыр окуу жайлардан келген кайрылуулардын негизинде министрлер кабинети менен мэрияга кат даярдалууда, дешти министрликтен. Эске салсак, майдын этегинде Бишкек мэриясынын демилгеси менен Минкап токтом кабыл алган. Анда мектептерде сабак 8:00 эрте, ал эми университеттерде окуу саат 10:00 кийин башталышы керектиги белгиленген болчу. Бул чечим жол тыгыны менен күрөшүү максатында кабыл алынган айтылган. Сентябрда окуу башталгандан бери бул чечимге нааразы болгондордун катары көбөйүп, маселе бүгүн жогорку кеңеште көтөрүлдү. Депутаттар токтом туура эмес кабыл алынганынан жана аны артка кайтаруу керектигин белгилеп жатышат. Ош шаарында транспорт каражаттарына, турак жайларга, батирлерге жана үй жанындагы тилкелерге салык төлөбөгөндөргө рейд жүрдү. Хан сарайларда жашаган жашоочулар ушул кезге чейин салык төлөөдөн качып келишет. Рейд учурунда айрымдары короосунун дарбазасын ачпаса, айрымдары үй ээси эмес экенин айтып котулушкан. Кененирээк кабарчыбыз токтолот. 1 сентябрга чейин кыймылсыз мүлк салыгынын жана турак үйлөр айланасындагы жер тилкелеринин салыгын төлөө мөөнөтү аяктаган. Бул учурда өлгүрүп төлөм жүргүзсө, айрымдары азыркыга чейин салыкты төлөй элек. Буга байланыштуу Ош шаардык салык кызматы ар бир үйдү кыдырып, салык суроого аргасыз болушту.
İsmailovich эле. Асан. Асановичка. Ош шаарындагы хан сарайлар салыкты төлөөнү өз убагында жүргүзбөйт. Шаардагы номер 13-чү көчөдөгү үй ээлери баары салыкты төлөгөн эмес. Рейд учурунда кызматкерлерге эшигин ачышкан жок, айрымдары үй ээси эмес экенин айтып кутулуп жатышты. Мынаны алып койсоңуз да сиз. Жашыл болгон үйгө неме болуп кетет да? Жаман болуп кетет. Ошол мен өзү домдо турам, анарда. Анан бул жакка анчамынча кабарып Рейдтик иш-чарада шаардагы 3 көчө текшерилди. Мында заңгыраган хан сарайлар орун алган. Алардын арасында 46 ай ичинде салыкты төлөбөй карызы 12 миңге жеткен үйлөр да бар. Мүлк салыгын убагында төлөбөгөн салыкчыларга 1000 сомдон 5000 сомго чейин айып салынат. 1000 сом физикалык тараптар бар. Салык кодексе боюнча 46 жылдыкын алабыз. Буякта бир 110 квадраттан ашкан мүлк салыгынын биринчи тобунун төлөөчүлөрү ушул бир 70 үй бар. Ошонун жарымынан көбү төлөнгөн. Калган ушу бардыгын кыдырып, балдар извещениясын таратып төгөбүздөп атышат. Чара эми бул төлөө мөөнөтү аяктап кеткенине байланыштуу. Административдик штраф салабыз. Ош шаарында мүлк салыгынын биринчи тобунда 1100 салык төлөөчү бар. Салыктын жылдык планы 35,844 сомду түзөт. Ал эми салык кызматы 47,300 жер ээлеринин чогултулуучу салыктын жылдык планы 27,360 сомду түзөрүн билдирди. Бүгүнкү күндө 80% салык төлөмү аткарылган. Бул Ош шаарында мүлк салыгынын биринчи тобунун 1107 салык төлөөчүсү бар. Жылдык планыбыз 35,844 сом бул жылдык план. Ал эми үй жер ээсилеринин жана земельный налог приусадебных участков деп коебуз. Алардын бардык саны жер ээлери, үй ээлери багбанчылыгы жок. 47,300 да. Бул барды немесе жер ээлери. Алардын жылдык планыбыз 27,360. Бүгүнкү күнгө 80%дан планды аткардык, буюрса. Анан эми төлөбөгөн жарандар бар, ошолорду. Жылдын аягына чейин бул салыктык төлөмдүн, бул салыктын түрлөрүн планын 100%дан ашыгы менен аткарабыз. Белгилей кетсек, 1 сентябрда бир катар салыктарды төлөө мөөнөтү аяктаган. Өлкө боюнча салык кызматы 8 айда 3,199,2 млн сом мүлк салыгын чогулткан. Бул былтыркы жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 379,4 млн сомго көп. Сиренгүл Бахтиярова, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ. Ош шаардык муниципалдык автотранспорт ишканасы 21 жаштан 60 жашка чейинки айдоочуларды жумушка чакырат. Бул тууралуу мэриядан маалымдашты. Билдирмеге ылайык, жумушка кабыл алына турган адамдын D категориясындагы айдоочулук күбөлүгү жана айдоочулук тажрыйбасы болушу керек. Ишке жаңы кабыл алынган айдоочулар Ошко алып келинген жаңы заманбап автобустарды айдайт. Байланыш үчүн номерлер 0559-32-32-35. Ардактуу телекөрүүчүлөр, сиздер жогоруда өлкө аймагынан алынган акыркы кабарларга ортоктош болдуңуздар. Алдыда дүйнө жаңылыктары бар. Ар дайым Ош ТВ менен чогуу калыңыз.